Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 17 июл 2025 жыл. Мен сиздерге жери 5 соток болгон сатылуучу жер участок жөнүндө маалымат бермекчимин. Жери тегиз, кызыл китеби бар, документи так. Анан чоң Ош Алай трассасына өтө жакын, туугандар. И мына үйлөрдүн саны дагы көп. Беш кошкон эл. Видеону аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Баасы видеонун аягында сөз менен айтылат. Ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылып турат. Менимче, бул жер участок тез эле сатылып кетсе керек. Азыр көрсөңүздөр, баарыңыздарга жагат. Жүрүңүздөр, келүү жолун түшүндүрөйүн. Анан келип жер участок жөнүндө шашылбай маалымат берейин, а. Сонун жерде экен. Үйлөр көп, туугандар. Мен турган жер, туугандар, бул Баш Булак айылы. Шаар жактан келген болсоңуздар, Мады тарапта жайгашкан Баш Булак айылына кирип келе бересиздер. Мына жолдун сол тарабында самомойканы көрөсүздөр. Ага жетпей, мына бул көчөгө кирип, түз жүрүп, оң тараптагы биринчи көчөгө кирсеңиздер, сатылуучу жер участогубуз турат. Жолго өтө жакын. Мына үйдү көрүп атасыздарбы? Ушул үйдүн эле каптал жагында, оң тарабында жайгашкан. Өтө жакын экен. Бул жак самомойка, а? Жер участокко дагы келип калдым. Ош Алай трассасынан жана кирип эле оң тараптагы биринчи көчөгө кирсеңиздер, мына машина турат го, ошол трасса тараптан киргенде биринчи көчө, мына бул мен турган экинчи көчө. Бир менен экинин ортосунда ушул жер участок сатыкка чыгып атат. Ошол жөнүндө азыр сиздерге маалымат берем. Анан, туугандар, мына Ош Алай трассасы дагы көрүнүп турат, караңыздар. 200 метр гана чыгат трассага, пешком эле чыгып барып турсаңыздар болот экен. Азыр эми жер участок издегендер чоң трассага жакынбы, чоң трассага жакынбы деп сурайт. Ана, туугандар, эң жакыны ушул биринчи көчө. Мына фитти көрүп атасыздарбы? Ошол турган көчө биринчи көчө. Мына мен турган көчө бул экинчи көчө. Сатылуучу жер участогубуз ушул 5 соток. Узун турасы 20га 25. Ушул пленка турган жерден башталат дагы кошунасынын пескоблок заборуна чейин. Бул көчө бою 25 метр, себеби мына жер көчө да, туугандар, түшүнүп атасыздар, э? Узуну көчө бою 25 и пленкадан мына бул жака 20 метр көчөгө чейин. 20га 25 болгон тегиз 5 соток. Ээсине ушундай бир жумуштарына байланыштуу акча керек болуп атат экен, ошол эле себептен сатып атам, болбосо сатпайт элем дейт. Ичкериге кирип барсаңыздар, ал жакта үйлөрдүн саны мындан дагы көп, туугандар. Караңыздар, бул эми кире бериш эле болуп калат. Мына үйлөрдүн саны дагы көп, беш кошкон эл. Свет бар. Суу маселесине келе турган болсок, бекеринен Баш Булак деп айтылбайт. Суу дагы бар. Жерди каздырып эле таза сууну чыгартып алат. Бул жактачы Баш Булак да, булактын башталышы деп атпайбы. Розеткага сайсаңыздар эле, шлангыдан 24/7 булактын муздак суусу шаркырап чыгып турат. Түшүндүңүздөр, а? Мына ал жагы көчө бою пленкага чейин 25 метр, нары жагы 20 метр. 20га 25. Лайктан басып, дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баардык тарапка жер участоктун видеосунун ссылкасын жиберип койсоңуздар болот. Алар дагы кирип көрүшсүн. Кааласаңыздар, ушул көчө тараптан ворота орнотуп, үйгө кирип чыгып турасыздар. Кааласаңыздар, мына фит турат го. Ошол жактагы көчө, биринчи көчө. Ошол жактан ворота орнотуп, үйгө кирип чыгып турсаңыздар болот. Эки көчөнүн ортосу. Эми ала турган болсоңуздар, ээси деле архитекторду чакырып, казыктарын бир сыйра кактырып, закон түрүндө өткөрүп берет. Кызыл китеби бар. Баасы канча дей турган болсоңуздар, 1 650 000 сомго бааланды. Анан дагы бир аз кеми бар. Ээсине чалып соодалашасыздар. Ээсинин номери экранда жазылган. WhatsApp деле бар, же болбосо карап прямой чала бересиздер. Анан мына Ош Алай трассасына жакын, машиналар өтүп атат, көрүп атасыздарбы? Эми Баш Булакты билип калдыңыздар. Мектеп, бала бакча, мечит, магазин, айыл өкмөт, заправка, баардыгы бул айылда бар. Өзүнүн маршруттук каттамы бар, шаардын буш буштарына барып турат. Шаарга деле жакын, 25 мүнөттө жөн эле кирип барасыздар шаарга. Көрдүңүздөрбү? Лайктан басыңыздар. Анан дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баардык тарапка ушул видеонун ссылкасын жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Азыр тем более сезон стройканын, алып как раз тегиз экен и пустой экен. Фундаментти куюп, каалагандай үйдү сала бересиздер. 1 650 000 сом, анан кеми бар. Баарыңыздарга ийгилик, колдон чарбаңыздар. Көрдүңүздөр, э, сонун экен, тептегиз.